рады вас приветствовать в нашем регионе. Рады приветствовать. Давайте хочу отжим, это важно. Ну, добрый час. Замечательные люди нас приветствуют. Спасибо большое. Легендарды лётчик Советтер Союзунун баатыры Михаил Николаевич Бабкин көк жаңгакта жашап турган кезинде 1941 жылы Улуу Отан мекендик согушка аттанган экен. Ушул мектептен Бабкин дей атактуу адамдардын чыгышына дагы эле биз баарыбыз чогуу тилектешпиз. Ошол доордо эң чыдамкай, эң өжөр, билимдүү, зыңкыйган тартиптүү балдар гана лётчик болушу алган. Оттон суудан коркпогон, ажалга тике караган, мекенин сүйгөн жана тәвекелдикке салып ата журтту коргогон билимдүү лётчик балдар өсүп чыга берсин бул мектептен. Мага келген маалыматтар боюнча мектепти бүтүрүүчүлөрдүн арасында лётчиктер да, военныйлар да бар экен. 8 окуучу алтын сертификат алган экен, 15 окуучу алтын аттестат алган. Сиздердин мектеп Жалабат шаарында 20 мектептин эң атактуусу, шаарда эле эмес, республикада көптү үмүттөндүргөн мектептердин бири. Мугалимдерибиз дагы мыкты коллективи бар. 103 мугалимдин ичинен 3 эмгек сиңирген мугалим, 11 билим берүүнүн мыктысы, президенттин ардак грамотасынын ээлери окуучуларга сабак берип, билим берип жатышат. Бүгүн ушул салтанатка да катышып жаткан айрым ардактуу мугалимдерге таазим этип аттарын атып кетүүгө уруксат этиңиздер. Маматова Гүлжан Нематовна, Пастельняк Галина Петровна, Узденова Ханифа Жамаловна, Уразова Инаяткан Султанбаевна, Масиенко Екатерина Федоровна, Молдалиева Махмут Ахан, Эргешова Сейдека, Сулхан Гаджаева Танавар жана көп мындан дагы кишилерибиз бар. Көптү мага жазып берген экен, ушул эжелкелердин эмгеги абдан зор экенин айтып кетүүгө улуктат этиңиздер. Жаңы мектеп толугу менен борбордук жылытуу системасына кошулду. Ысык муздак суусу чыгат. Балдар үчүн кол эмгек, кыздар үчүн кийим тигүү класстары бар. Баары жакшы. Залкар жазуучу Сайтматов айткандай, мектеп таланттуу мугалим менен таланттуу окуучунун кездешкен жери дейт. Балдардын шык дараметин ачып, талантын көрө билип, билим нурун чача бериңиздер. Коомубузга тандаштыкка жөндөмдүү, көп тил билген, компьютерди мыкты өздөштүргөн, бул жашоодо ата-энесин үй бүлөсүн багып, тың окут кылып кете ала турган балдарды чыгара бересиздер деп биз ишенебиз. Ушуга чейин 3 мектепте окуп келдик, эми 2 сменде окуганга мүмкүнчүлүк бол, 3 сменде окуп келдик, эми 2 сменде окуганга мүмкүнчүлүк болду деп жатат директор Айнура Мадановна. Окуучуларга эми айтарым, абдан жакшы окуш керек. Билим менен гана бардык бийиктерди багындырса болот. Ата-энелерге айтарыбыз, эми баланын адам болуп чоңоюшуна үй бүлөнүн биринчи эң чоң жоопкерчилиги биринчи орунда турат. Экинчи сөзсүз түрдө эми мектеп. Учурдан пайдаланып ушул мектепти өзү убагында бүтүрүп берген курушчуларга сиздердин жана биздин атыбыздан терең ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Алымата курулуш компаниясына окшогон мындай компанияларды биз көп жумуштарга мындан ары тарта беребиз. Урматтуу шаардыктар, Жалабат шаарына келгенде шаардагы өзгөрүүлөр боюнча айтпай кое албайм. Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен биз быйыл Жалабат шаарына биринчи жолу 2 миллиард сом бөлүп бердик. Мага алып келген пландагы курулуштар 90-100% бүттү. Шаардын оңдогон көчөлөрү асфальтанды, оңдогон. Жарыктар коюлду, тротуарлар, веложолдор, жол жээгиндеги арыктар жасалды. Шаарга 112 миллион сомдук асфальт бетон завод курулду. Эми шаар ичи, сырты толугу менен асфальтанат. Мен бүгүн келечекте битум чыгарган дагы бир заводдун курулушун жүрүшү менен таанышам. Мунун баары сиздер үчүн, урматтуу шаардыктар, шаардын жаштары үчүн спорт интернаты капиталдык оңдоодон өттү. Инновациялык IT борбор, бала бакча, балдар үчүн аянтча, кургак учук ооруканасынын жаңы корпусу, облустук оорукана салынып жатат. 100% бүттү. Январда эми президент өзү келип ачат. Башкысы шаардыктарды суу менен камсыздоочу системалар жакшырды.
3 скважина 100% бүтүрүлдү. Учурдан пайдаланып менин дагы жаныма келген балдарга тапшырма берип коёюн. Жалабат шаарынын мэри Ормоков Эрдин Сабжалыевичти жана анын командасын өкмөттүк сыйлыктарга көрсөтүү тапшырмасын берем. Муну менен бирге Ош шаарынын мэри Бакыт Жетегенович дагы чоң иштерди жасады. Биз жакшы иштеп жаткан мэрлерди дайым колдойбуз. Колдоого болгон каражатты тыңыраак колдоо болгон каражаттарды тыңыраак иштете албаган бир топ жетекчилерибиз бар. Алар менен эми жылдык коллегияларда биз коштошобуз. Жалабат мэри бүт пландарды аткарды, экономияны дагы кылды. 254 миллион сом экономия кылган экен, жылдын аягына чейин дагы экономия кылам дейт. Экономияга болгон акчалардын баарын кайра Жалабат шаарына беребиз. Ошондуктан эли ыраазы болгон мэрлерди биз сыйлоого даярбыз. Бул башкалардын да ушундай мэрлерге карап түздөлүшүнө стимул болот деп ишенебиз. Билимдүү жаштар өлкөнүн экономикасын көтөрүп, кайсы гана тармакта болбосун мамлекеттин алдыга жылышына өбөлгө түзө берет. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрүп жатасыздар, биз акыркы 2,5 жылдын ичинде жүздөгөн мектептерди бир жылга жеткирбей куруп ачып жатабыз. Быйыл эле 130 жакын мектепти ачтык. 110 мектепти жаңы куруп бүттүк жана 18 мектепти капиталдык ремонттон өткөздүк. Мына сиздерден кийин да дагы бир мектепти ачам. Бүгүн 2 мектеп ачылат. Быйыл Жалабат облусунда эле 28 мектепти ачып жатабыз жаңы курулган. Сиздердин шаарыңыздардагы долгосрой болуп калган Манас 1000 мектеби да буйурса, кийинки жылы 100% бүтүрүлөт. Капиталдык салымдарга 2,5 жылда жалпы республика боюнча 49,7 миллиард сом бөлүп бердик. Анын ичинен 2023 жылга эле 26 миллиард сомду бөлүүгө мүмкүнчүлүгүбүз пайда болду. Лайым эле көбүрөөк мектептерди ачып, жолдорду асфальттап тура берели.